Tuğanlar, bizde Qarabsizda uy izlep жүрген akalarimizga, ejalarimizga sonun жаңылык. Мынау мурунку эски мал базар. Мал базардан киргениңизде эле бир экинчи көчөсүндө мынау базарга 1,5 мүнөттүк жолда мынакей ушул уйубуз сатууга чыкты туугандар. Эми ичкерие кирип көрөбүз. Сыртынан көрсөңүздөр болот. Кичине ремонт кылып коюш керек. Ремонт эмес, краска кылып коюш керек. Краска кылып койсоңуздар бүттү буюрса. Эми ичкерие киргенибизде айткандай эле кичине минерал кылып коесузбу, алиге травентин кылып коесузбу? Эми өзүңүз алиге дедиңизге карап кылып аласыз буюрса. Үйдө көрсөңүздөр болот. Аябай сонун 6 ханалык буюрса, ичинде деле санузел бар. Сырттан эле мына жерде санузел бар. Ремонтуна карап койсоңуздар, мына турбаларын мындай үйдөн чыкканыңызда жаңы түшпөй турган кылып чырайлуу кылып ремонт кылып койгон экен. Келип эле жашап кетсеңиздер болот. Эшиктен киргенде эле сол жакта бул мейманкана, кирсеңиздер болот. Мына карасаңыздарчы, машалла, өзүң ниет кылып, алиге дедиң менен салып жашай турган үй экен да, чындап эле хай-тек стилде. Мына жерде көрүп турган бүт баары мебель, парда, мына гилем дейсиңер, бардыгы буюрса кала. Чыкканыбызда мына карасаңыздар, ушул жер жаман чоң экен, чындап эле. Паровое отопление бар, токлий полубуз бар туугандар. Эми ашканага кирип көрөбүз. Ашканага киргенде бүт баары ушул жердеги мебелдер бүт баары калат буюрса. 1 кило көчтү мына жерде көчтү алып келип коюп, катын аштыдан мына катын көчтү кыл деп туруп, ата-ананын дуасын ала турган үй экен, машалла. Бүт баары ушул мебелдер калат. Газ, свет, да кандай суудан проблема жок. Газдар иштеп турат, паровое отопление иштейт. Бүт баары буюрса рабочий состояниеда маза кылып жашай турган үйлөрүбүз. Мына жерде санузелде азыр устакабыз ремонт кылып атат, көрсөңүздөр болот. Санузел бар, суудан проблема жок буюрса, бардыгы иштеп турган нерселер. Паровое отопление душта дагы бар экен. Бул детский комната, бүт баары ушул мебель, бардыгы калат. Карасаңыздар, аябай сонун ремонту дагы буюрса маза кылып жашай турган жерибиз. Документтерден проблема жок буюрса, мына жерде дагы кичине ханасы бар экен. Мейманканабы же өзүңүз үчүн жашай турган хана кылып койсоңуз болот буюрса. Ушундай мебелдерди карасаңыздарчы, машалла. Ушул мебелде, мына мебелде бүт баары ушул жерде калат буюрса, ата-ананын дуасын алып жашай турган үйүбүз. Паровое отоплениелер бардыгы иштейт. Азыр деле иштеп турат экен. Берки жакта бунун артында спальня бар. Биз эми аны тартпайбыз. Баары мисалы документ иштеринде проблема жок. Кызыл китептери бар. Базарга 1,5 мүнөт. Мына жерге сыртына көрсөтүп коеюн аке. Мына главный ходдон чыкканда, мына зеленый зонасын карасаңыздар, аябай чоң экен. Пальмаларды экип коюп, маза кылып атеге. Сиз айткандай эле болуп өсүп калат да 1-2 жылдача. Мына жерден, мына үйдөн базарга 500 метр да. Мына жерде омат светофор. Бирок мына жерге навес кылып туруп туугандар, навес кылып коюп, склад кылып койсоңуз да болот. Мисалы ушул акчаңыз көп болсо да ажеке ушул үйдү алып коюп, адам коюп, иштетип койсоңуз да болот, склад кылыпчы. Бул главный ход. Берки жактан конокторду, меймандарды тосуп ала турган жер, мейманкана. Эми силерге акчасын айтып кетсем болсо, 140 миң деди, кичине талаш тартышып 130 түшүрдүк. Эми бул дагы деле алиги болуш эмес, дагы сиз телефон чалып, келишим баада кылып берет. Үйдүн ичинде 6 комнатасы бар, бардыгы жашай турган жилой помещение 180 квадрат метр. Эми мына жерде подвал да бар экен. Биздин өзбек кыргыздарга подвал сөзсүз керек. Эмнеге десеңиздер, бул жерде банка-санкаларды жабып коюп, кыштын күнүндө жей турган, ише турган ушундай бизге алиге бункер деп коебу, ушундай нерсе сөзсүз керек. Бул үйдө бар экен. Силерге дагы сонун бонусту айта кетсем, үйдүн артында 1 метр жай бар экен, азыр көрүп өтөбүз. Үйдүн артында 1 метр жай бар. 1 метр жайда өзүңүз көмүркана кылып коесузбу, кичине амбар кылып коесузбу, ошондой кылып жашасаңыз болот. Эми силерге бул үйдүн адресин айтып кетсем, бул жакта мурунку мал базардан киргенде эле 3-көчө, мына нүрдү артында базарга 500 метр экен. Базарга 500 метр, 1,5 мүнөттө жетип аласың да. Кеңири алып, мисалы, маза кылып каласыз, склад кылып коесуз, каласыз, жашашка даяр үйүбүз сатууга чыкты.